Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар. Кайрадан биз Ош шаарындагы бүгүнкү күнгө карата жалпы абал боюнча кезектеги онлайн брифингди баштайбыз. Бүгүнкү биздин студиябыздын коногу Ош шаарынын вице-мэри Турдиев Сайыпчан Эркинбаевич. Саламатсызбы, кош келипсиз. Алгачкы сөздү сизге узаталы, анда бүгүнкү күндөгү жалпы эле Ош шаарындагы абал эпидемиологиялык кырдаалга токтолуп кетсеңиз. Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу Ош шаарынын тургундары. Бүгүнкү күндө Ош шаарында санитардык эпидемиологиялык абал бир аз туруктуу. Бүгүнкү күнгө карата Ош шаары боюнча коронавирус илдетине чалдыккандардын жалпы саны 135, анын ичинен 111 жаран айыгып чыкты, 22 жаран изоляцияда дарыланууда, каза болгондордун саны 2, 509 жаран обсервацияда жана 842 жаран үй карантинде көзөмөлдө болуп турат. Ошону менен бирге эле өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мына бул бизде бүгүнкү күндө Ош шаардык төрөт стационарында 2020 жылдын 13 майында бул COVID-19 катталган учур төрөтканада катталып калды. Ошого бүгүнкү күндө төрөткана жабык болуп турат карантиндик режимде. Буга байланыштуу азыр ошол жерде иштеген кызматкерлеринен 882 адамдан ПЦР анализ алынды. Ошонун ичинен азыр бизге 14'ү положительный, 14 жараныбыз положительный чыкты. Бунун үстүндө иш алып барылып атат. Ошол карантинге үй карантин алгандардын дагы көзөмөлдө, эми положительный чыккандардын дагы тийиштүү адистер дарылап жатышат. Рахмат. 25 майдан тарта бир канча тармактарга уруксат берилди. Алардын иштөө тартиби кандай болуп жатат? Сиздерден көзөмөл кандай жүргүзүлүүдө? Бизде ошол республикалык штабтын чечими менен бизге кайсы ишканалар уруксат берилет, кайсы мамлекеттик жана муниципалдык ишканалардагы жеке менчик ишкерлердин дагы иштерин жөнгө салуу боюнча атайын тапшырма келген. Биз дагы өзүбүздүн кошумча сунуштарыбыз менен биргеликте бүгүнкү күндө берилген 21 майдан баштап 25 майдан дагы 1 июнга чейин берилген ишканалар иштеп жатат. Биз буга чейин атайын иликтөө жүргүзүп ошол жердеги эң жоопкерчиликтүү ким, жоопкерчилик тарта турган адам дагы ошол жетекчилигин чакырдык, милдеттендирдик. Бизде атайын адистер, мобилдик топ иштеп атат. Ошол жерде барып ошолорго кандай талаптарды аткарыш керек, адамдардын кезек күтүүсү кандай болот, же бир ишканаларга барганда жанагындай услуга көрсөткөн эмелерде базарлар бар, ошолорго бүгүнкү күндө бир катуу талаптарды койдук. Бул эми талаптар кандай? Ар бир адам ошол жердеги биздин медицина кызматкерлеринин адистерин айткан иштерин жасоо. Бул жерде маска болуш керек, колуна перчатка тагыш керек, бир кардарларды дагы түшүндүрүү менен иш алып барыш керек, антисептик колдонгула, аралыкты сактагыла деп тапшырма берип атабыз. Андан кийин ошол жерде ошол иштөө убактысы бүткөндө ошол жерде милдеттүү түрдө дезинфекция иштерин жасагыла деп талапты коюп атабыз. Ошол боюнча иш алып барып атабыз. Рахмат. Азаттык радиосунан Замира Кожобаева суроо задап жатат. Коомдук транспортто талаптагыдай олтургучтардын санынан 60-70% ашык жүргүнчү киргизүү мүмкүн болбой жаткансыйт. Муну 26 майда соц тармактарга тараган сүрөттөр көрсөттү. Эгер вирус жугуу коркунучу көбөйүп кетсе, коомдук транспортту токтотуу чарасы көрүлбөйбү дейт. Эми азыр өзүңүздөр билесиздер, биз 2 айдын жүзүндө өзгөчө абал, бир ай өзгөчө абалда, анан өзгөчө кырдаалда карантиндик режимде жашап атабыз. Өзгөчө абал алынгандан кийин ошол катуу коюлган талаптарды бир жеңилдетүү иретинде этап-этап менен ишке бирдик. Ошону менен эле катарлай ошол коомдук транспортту дагы кечээ 25 майдан баштап ишке бирдик.
Al жерде дагы 60%дан ашпасын деген талапты койдук. Жанагы шахматтык негизде олтурсун деп. Себеп дегенде ошол жарандарыбыздын коопсуздугу боюнча. Бүгүнкү күндө ошол коомдук транспортту минген водительдерге, шоферлорго сөзсүз түрдө ошол чыгып аткан биздин жарандарыбызды дагы бир талап менен чыксын деп тапшырма берип атабыз, милдеттендирип атабыз. Себеп дегенде сөзсүз маска таксын депчи. Жанындагы кишинин да коопсуздугун караш керек деп. А бирок эми Кудай сактасын, бул боюнча баарык тийиштүү органдар, мамлекеттик жана муниципалдык органдары, шаардык жетекчилик иштеп атат. Эгер кокус ошондой кырдаал пайда болуп же болбосо бир абал өзгөрө турган болсо, биз ошо кырдаалга карата токтотуп иштетсин, иштөө немесин беребиз. Себеби буну азыр айтып болбойт. Эгер ушундай кырдаал пайда болуп калса, ошо кырдаалга жараша албетте биз күчөтүлгөн тартипте иш алып барабыз. Рахмат. 7-нчи каналдан суроо узап жатышат. Паспорт столдогу адамдардын чогулуусу аралык сакталбаганын жою боюнча кандай иштерди алып бардыңыздар дейт. Жана жогоруда айткандай эле, бул паспорт столдо дагы бизде жарандарыбызда өзүңүздөр билесиздер, кезек күтүү болот, буга чейин дагы болуп келген. Бирок бүгүнкү мына илдетке, пандемияга байланыштуу адамдарды мен өзүм дагы чакырып кетет элем. Бир аралыкты өзүнүн жеке коопсуздугу үчүн өзүнүн аралыгын өзү ар бир адам сактаса. Анан эми көпчүлүк экен, бирок кезек күтүүлөрдө адамда бир аз сабырдуулук дагы жоголуп баратат жарандарыбызда. Ошондуктан сабырдуулукка чакырып кетем баарын. Ар бир адам өзүнүн жеке жоопкерчилигин сезе билишсин. А биз бирок жетекчилигине айтып атабыз, жарандарды мүмкүн болушунча тез кызмат көрсөтүп, тез жумушун бүтүрүп бергиле деген талапты коюп атабыз и ушундай милдеттендирип атабыз. Рахмат. Кийинки суроо уруксат берилбегенине карабай, айрым оюн зоок борборлору, түнкү клубтар ишке кириптир. Оштогу Харли клубу, түнкү клубу кече иштеп жатканы кабарланып, шаардык милиция жаптык деп билдирди. Мындай өзүн билемдик менен ишке кирип алган ишкана мекемелеринин жоопкерчилиги кандай болот? Харли клубуна канча айып пул салынды? Деп Азаттык радиосунан Замира Кожобоева суроо сурап. Кечээ күнү бизге да ушундай маалымат келип түштү. Биз маалымат келгенден башта эле ошол күч органдары, ички иштер органдарынын кызматкерлерине айттык, алар барып түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, акыркы эскертүү менен кечинде жаптырды. Бүгүнкү күндө азыр айып пул салынган жок. Эгер дагы ушундай өзүм билемдик бейбаштык менен иш алып бара турган болсо, бул сөзсүз мыйзам чегинде чара колдонулат тийиштүү органдар тарабынан. Анан өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бул түнкү клубтардын катмарын каптайт, жаап турат. Ошо түнкү клубтардан интернет клубтардагы дагы бир кээ бир немелерге уруксат берилген жок. Ошондуктан түнкү клубтарга бүгүнкү уруксат жок. Мен мына бүгүн телевидение да аркылуу кайрылып кетем. Түнү кызмат көрсөтүү кафе же түнкү клубтар иштебейт. Рахмат. Кийинки суроо Этабетов менен тармактарга уруксат берилди. Мындан ары ишкерлерди салыкты убагында төгүү кыйынчылыгы болбойбу? Негизи салык жыйноо, жергиликтүү казынаны толтуруу иштери кандай жүрүп жатат? Бизде атайын өкмөттүн топтому чыккан, ушул илдет кирип өзгөчө абал киргенде. Ошол боюнча иш алып барып атабыз. Бирок Этабетов менен жана салык төлөөчүлөрдү ишке киргизип баштадык. Алар өздөрүнүн ушу ишин баштап, бир киреше таап баштагандан баштап салыгын төлөп баштайт. Биз бирок ошол кайсы бир деңгээлде жеңилдиктерди биз өзүбүз дагы айтып атабыз жумушуна карап депчи. Бирок ар бир ишкер, салыкчы ишин баштап, өзү киреше таап баштагандан кийин ошонун салыгын милдеттүү түрдө төгүш керек, төккөнгө чакырып кетебиз. Рахмат.
Мына кырдал кичине жөнгө салынгандай болду. Коомдук унаалар иштеп баштады, көп ишканаларга уруксат берилди. Ошол эле учурда Ош шаардык мэриясына дагы деле гуманитардык жардам сурап кайрылган жарандар барбы? Сиздер өзүңүздөр бул багытта кандай аракеттерди көрүп жатасыздар? Дагы деле кум жардам берүү, шаарды дезинфекциялоо иштери токтотулган жокпу, улантылуудабы? Кымбат, бул боюнча биз буга чейин ошол биринчи эле мамлекет тарабынан айтып өтөйүн. Мамлекет тарабынан бизге ушул муктаж болгон үй бүлөлөргө калктын аярлуу катмарларына деп туруп өкмөттөн атайын акча бөлүндү. Бул 18 222 400 сомду түздү. Биз аны бердик, таркатып бердик. Бүгүнкү күндө дагы акыркыларын таркатып жатабыз. Ошону менен бирге эле министерство соцзащитадан дагы бизге 4 миллион акча бөлүнүп берилген, аны дагы биз таркатып берип атабыз. Ошону менен бирге биз өзүбүздүн жергиликтүү бюджеттен дагы акча каражатын бөлгөнбүз. Ошолор менен буга чейин ошол муктаж болгон үй бүлөлөрдү кайсы бир деңгээлде жакшы азык түлүк менен камсыздандырып турдук. Азыр дагы эле бар, азыр дагы эле кайрылуулар болуп атат. Бизде түз 166 номерине чалуулар дагы болуп атат. И Ош шаарындагы 7 муниципалдык аймактык башкармалыктардын жетекчилери менен дагы иш алып барып атат. Алардан дагы келген кайрылуулар бар. Биз бүгүнкү күндө ошолорду жеткизип берип атабыз. Шаарды дезинфекциялоо иштерине. Шаардын дезинфекциялоо иштери боюнча бүгүнкү күндө күчөтүлгөн эле тартипте иш алып барылып атат. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен биргеликте. Анан бизге атайын ошол санэпистанциядан айткан график боюнча алар көрсөтүп берип атат. Муну көчөлөрдү, муну коомдук жайларды, базарларды, ушул эл көп топтолгон жайларды айтып атат. Ошолорду биз күчөтүлгөн тартипте иш алып барып атабыз. Бул иш уланууда. Бизде бүгүнкү күндө шаар боюнча дезинфекциялоо иштерине бар жок каражаттарыбыз, средстволор жетиштүү. Рахмат. Ош шаарында жалпы эле ушул пенсия алуу, жөлөк пул берүү кандай жолго коюлду? Эл убагында бул алчу каражаттарын алып жатабы? Мен буга кыскача эле жооп берейин. Бул боюнча бүгүнкү күндө эч кандай мындай кооптонуу жок. Пенсия пособиялар өз убагында берилип жатат. Бул мына апрель айына дагы и май айына дагы карыздарыбыз жок. Рахмат. Анда бизде бүгүнкү күнгө карата жалпы келген суроолор ушулар болчу. Биз түз эфирибизди жыйынтыктайлы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио көрөрмандар, биздин түз берүүлөрдү сиздер LTR коомдук 1-чи канал, Ала Тоо 24, Пирамида 5-чи канал, облустук медиа борборлордо, Ош ТВ, Ынтымак ТВ, Кабар, Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, LFM 1-чи радио, Кыргыз радиосу, Минкел FM, Марал FM радиолорунда жана МТРК LTR Facebook-тагы баракчабыздан, МТРК LTR маалымат YouTube каналыбыздан угуп көрө алдыңыздар. Биз сиздер менен коштошобуз. Саламатта калыңыздар.